Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся в заоблачную даль. Дөөдөй болгон аюу болот экен да. Анан муртундай болгон коёнду кармап алат экен да. Ал деген дегенчи, анан кулагынан чоюгулап, аны ыйлатат экен да. Монтип аябай үзгүлөп, чоюгулап эметет экен да. Анан ал кечке тажап тажап кетет экен да, ыйлапчы. Анан бир маалда анан анын кулагына кирип туруп, катуу чагат экен да. Анан ал көзүнөн ыйлайт экен да аябайчы, кулагынан чаккан үчүн. Андан кийин деген дөөдөй болгон Аюу. Аюу дегенчи ыйлап, аябай кайгырып эметет экен. Дөбөдөй чоң аюу болот экен. Ал бир токойдун башчысы болот экен. Коёнду, бир коён болот экен. Ал анын коёндун кулагын чоюп, бутун чоюп, айласын кетирип, өлүм алдына келтирет экен. Бир кезде ал «Мага жардам берткилечи» деп ыйлап жатканда, чиркей угуп, бара калат экен. Барып: «Коркпо, мен сага жардам берем» деп, «Мен бир айласын табам» деп айтат экен. «Сен эмне кыла алмак элең? Бул деген токойдун башчысы да, карышкырлар, түлкүлөр, бунун жардамчысы да» деп айтат экен. «Коркпочу, мен сага жардам берем» деп. Бир кезде, бир күнү аюу эс алайын деп токойдун жанына барып, чөптүн үстүндө жаткан кезде мурдунан тыз этип чагып кетет экен. Чагып кетип, аюу: «Кокуй, ай, кокуй, эмне болду мурдума?» деп, бутунун таманы менен мурдун чапкылап, жерге чапкылап, ары бери тоголонуп, айласы кетип, эс болуп калат экен. Бир кезде чиркей дагы бир күнү, 2-3 күн өткөндөн кийин аюу: «Эй, эми кулак тынч, кулак башым тынч бүттү, эс алайынчы» деп, бактын түбүнө барып уктайт экен. Уктап кетет экен. Түш көрөт экен. Түшүндө арынын балын түш көрөт экен. Арынын балын жеп, кармап алайын деп атканда, «Зың, зың» деп аюуну ойготот экен. Ойготуп, бир кезде акырын келип, кулагынан зың этип, зың этип чагып алат экен. Чагып алып, дагы кокуйлайт экен. Дагы кокуйлап, тополоң чаң болуп, баары бири тоголонот экен. Тоголонуп, бир дагы бир күнү мынча айтат экен. Ал ошентип жатканда айтат экен: «Рахмат, чиркей, сага. Сен аябай акылдуу турбайсыңбы, күчтүү турбайсыңбы?» деп айтат экен. Көзүнөн жаш акканча күлөт экен. Мынтип коркутат экен: «Дагы коёнго тийишип көр, сени дагы коёнду кандай кыйнадың, дагы кыйнап салам» деп айтат экен. Ким? Чиркей айтат экен ошентип. Чоң аюу кичинекей коёнду кармап алып, кулагынан чоюп ыйлатат. Анан коён капаланып ыйлайт: «Мени ким коргойт, мени ким коргойт?» – дейт. Анан чиркей эме деп айтат: «Мен коргойм сени» деп айтат. Анан бир күнү аюу уктатса, кулагынан чоюп, чагып кетет кулагын. Анан ошондо: «Эми ошо коёнго тийишип көрсөң, сени ошентип кулагынан кечке чагып берем» дейт. Анан ошондо коён ыраазы болуп калат.